Карим. Сиздер менен ушу Германия жергесинде жүз көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Мына бүгүн ушул жерде, ушул эмеге 2003 бекен, 2004 бекен акыркы жолу келип, бир 10 чакты күн жүрүп кеттим элем. Ал убакта Апас Жумагулович посол эле, Өмүрбек Чиркешевдей болуп. Анан ошондо ушул айтты эле: «Ушуну Кыргызстандын менчиги кылып алдым, кийин келечекте бул абдан баа болот, биздин Кыргызстандын менчиги болот», — деп. Ошо келатып ошол эле эсиме түштү да ушул здание. Анан кийин эми 20 жыл болуп калыптыр почти. Анан мына Өмүрбек Чиркешевич бүгүн немени койгон экен, «Жаш манасчы» деп эстелик. Баарын көрүп келатабыз. Бул деген биздин Кыргызстандын сыймыгы десек болот. Манас дегенде ар бириңиздердин дагы тили чыккан баладан баштап өзүнчө бир сезими болот да. Манас дегенде кыргыздын бул бир алмашкыс, табылгыс бир эпосу, баалуулук экенин даңазалап турат өзү негизи. Ошондуктан баягы баарыбыздын көкүрөгүбүздө Манастын духу бар, Манастын руху бар дегендей. Анан ушул эстеликти коюп, мен азыр эле Өмүрбек Чиркешевичке айттым: мынакей Германия элине, немис туугандарга мына кыргыздардын ким экенин биле жүргүлө деп, ырас коюп коюпсуз ушунун баарын деп. Баягы QR код менен баарын кнопкасын басса, тарыхын айтып берип аткан турбайбы. Бул абдан жакшы нерсе да, бул түбөлүктүү нерсе. Булар бул биздин эле күн менен бүтүп калбайт, ушул бул жерде дагы 100 жылдап турат. Эгерде дүйнөдө тынччылык болуп, ушу элчилигибиз аман эсен болсо, 100 жыл, 200 жыл дегенден кийин анан биздин балдар, небере чөбөрөлөрүбүздүн баары келип ушул жерден маалымат алып турат. Биякта жашап атасыздар, 10 миңден ашыгыраак кыргыздар барсыздар мына Германияда. Менин билишимче, баардыгыңардын орун очогуңуздар бар, ишиңиздер бар дегендей. Эгерде кыйналып атсаңыздар, мына Өмүрбек Чиркешевичке, посольствого келсеңиздер, кандай жардам керек болсо берет. Мамлекет тараптан керек болсо, мамлекет тараптан беребиз. Кандай маселеңиздер болсо, келсеңиздер. Сурооңуздар болсо, жооп берейин. Ассаламу алейкум. Сизди көргөнүмө кубанычтамын. Биз бул жакта баарыңыз өзүңүз көргөндөй эле, алхамдулилля, сиз айткандай жумушубуз баардыгы, кудайга шүгүр. Азыр бир аз тил үйрөнүп, чогусун жумушка орношуп калдык да. Бирок баарыбыздын эле кете турган бир максаттарыбыздын бири, мен эң башкысы, эң чоң максатка келгем, ушул жактан бир нерсени көрүп, билип, ошол нерсени иншалла Кыргызстанга алып кетем деген максатта келгенбиз. И баардыгынын эле максаты ошондой болсо экен деп тилейм и ошондой го деп түшүнөм. Эң башкысы, бизде бул жерден азыр мен чоң байкелер менен да таанышып атам, башка элдер менен да таанышып атам. Америкага кеткен, болсо бул жака кеткен, бул жактан да кеткен байкелер эң бир чоң бир бизнес идея менен баргысы келип атат да. Мен деле, кудайга шүгүр, өзүмдүн бизнес идеяларым, өзүмдүн пландарым бар. Бирок ошол нерсеге мамлекет тараптан же болбосо бир кандай бир мүмкүнчүлүктөр, именно ошол курулган бизнести защита кыла тургандай деңгээлде биз бир иш чара болуп же бир ошондой бир сонун неме болсо, бизге окшош жакшы болмок. Анткени биз бул жактан мен иштеп аткан акчамды баарын эле Кыргызстанга салам. Эмнеге? Ошол Кыргызстандан барып бир той топур эле, башка бир нерсеге кетирбестен, чтобы ошол нерсени бир бизнес кылып тургузуп алайын деген ниеттерибиз менен келгенбиз да баарыбыз. Ошол нерсеге бир мамлекет тараптан көмүскө же болбосо бизнес идеяларга, жерлерге мисалы колдоо боло турган болсо, ошол тарабы сонун болмок. Силерде кандай? Туура айттыңыз. Мына дүйнө жүзүндө жүргөн кыргыздардын 90%ы баары бир Кыргызстанга келет. Бир 10%ы эле отурукташып калышы мүмкүн, эми жаңы поколение. А калган сиздер окшогон, сизден жогоркулардын баардыгы келет, келип да атат. Биз жардам берип атабыз. Эгерде өзүң айткандай, Америкада же башка өлкөлөрдө жүргөндөр менен Кыргызстанга келип бизнес ачып, завод фабрикаларды, производство кылабыз десеңер, 100% жардам беребиз. Мына биздин өзүбүздүн кыргыз бизнесмендер деле эмес, сыртта жүргөндөргө, баардык чет өлкөдөн баргандарга дагы жардам берип атабыз. Баардыгына жардам беребиз. Инвесторлордун инвестициясын салган, өзүң айткан гарантты полностью мамлекет беребиз. Бир тыйыныңарды бирөө тоноп албайт, тартып албайт дегендей. Бизнесиңер только реально салсаңар, салып иштетип кетсеңер, биз жардам беребиз. Мамлекет колунан келген жагынан мамлекет да жардам берет. Мына Германиядан ушу мен келгенден кийин Кумтөргө тапшырма бердим элем, жанаг дөңгөлөктөрдү переработка кылган завод салгын деп, Кумтөрдүн күчү менен деп. Мына немецтер менен биргелешип алып барып салып койду Токмокто. Мына иштеп баштады. Жакында эле бир 2 ай, 3 ай болду ишке киргени. Эми азыр баягыны реставрация кылып, анан жарабаган дөңгөлөктөрдү майдалап, жанагындай күкүмгө айлантып, футбольный поляларга чачкандай кылып. Эми азыр дөңгөлөктүн өзүн чыгара турган заводду ошонун жанына куруп туруп чыгарабыз. То есть Орто Азияда эң уникалдуу завод болот ушул. Мына ушул сыяктуу технологияларды алып баргыла. Мына окуп атасыңар, билим алып атасыңар, завод, фабрикаларда иштеп, ошол жерден тажрыйба топтоп атасыңар, өз көзүңөр менен көрүп атасыңар, и ушуну бизге Кыргызстанда кылып койсо деле болот экен да деп. Инвесторлорду тапкыла, болбосо өзүңөр деле, мындай чет өлкөдө байып калган кыргыздар да көп, өзүңөр барып туруп, ошо бияктын, Германиянын технологиясын алып барсаңар, завод, фабрикалар салсаңар, мен колдон келишинче жардам берем, эч кимге мындай бир тоскоолдук болбойт. Сиз дагы өзүңүздүн мамлекетке ишенсеңиз, алып барыңыз. Кудай буюрса, мындан ары инвесторлорду биз катуу коргоп кетебиз.